Жөн пандемия болбогон учурда завтракты берүүчү повар, анан биякты тазалаачу горничная болуп, анын тышкары сыртта жардам берген кишилер болуп, 2-3 кишиге чейин биз жумуш берчүбүз. Быйыл тилекке каршы андай шартыбыз жок. Мына мо завтракты өзүбүз даярдап, өзүбүз берип калдык. Караколдо мейманкана бизнес менен алектенгендердин арасынан эң оболу акыркы жылдары жаңы ачылган конок үйлөрүнүн ээлери кыйынчылыктарга дуушар болду. Ахмет Макаев бир тууганы менен чогуу $100,000 сарптап француз шалеси өңдөнтүп, конок үйүн салганына 2 жыл болду. Эми бул бизнести өнүктүрүп куруп атканда бул оңойго турган жок, анткени бул баары бир мамлекет менен иштешиң керек, жанагы документтерди баары мамлекет менен чечесиң. Бирок бизге тилекке каршы мындай даяр бир механизм жок да мамлекеттечи. Анан жаңы ишти баштап атасың, жаңы ишкер, кээ бир жол жобосун билбейсиң, ошол жактан кыйналасың да. Анан биз ошентип атып үйрөндүк. Муну 2017-нин жайдын акырында салып бүтүрдүк. Анан кээ бир нерселерди өзүбүздүн үйрөнүшүбүз туура келди. Үйрөнүп жолго салып, ошентип салганбыз. Анан туристтер кудайга шүгүр келе башташты. Биз башта эле иностранный туристтер менен иштешебиз деп чечкенбиз. Ошол оюбузда ишке ашып, бул Кыргызстанда мисалы үчүн 4 сезон туризм менен алектенсе болот да бул жактачы. Каракол Кыргызстандагы туристтер көп каттаган шаарлардын катарында. 150 жылдан ашык тарыхы бар шаарда орус көпөстөрү курган, кийин тарыхый баалуулукка айланган имараттар, өзгөчө жаратылыш жана туристтерге ыңгайлуу шарт көпчүлүктү кызыктырат. Акыркы 15 жыл ичинде шаарда 60тан ашык мейманкана курулган. Дагы 150ден ашыгы майда конок үй катары эс алуучуларды кабыл алып келет. Соңку жылдары Каракол Европа өлкөлөрүнүн жарандары үчүн да сүйүктүү шаарга айланган. Алар бири-биринен угуп кышы жай дебей бул жерге келип турган. Ишкер Ахмет Макаевдин айтымында, бирок быйыл бир дагы чет элдик турист мейманканага келе элек. Ал кошумчалагандай, шаардагы конок үйү мейманканалардын 50% бош. Алардын айрымдары туристтердин жоктугунан жабылууга да мажбур болууда. Ахмет Макаевдин да негизги кардарлары чет элдик коноктор болуп келген. Быйыл границаларда жабык болуп, жайында бизге чет өлкөдөн бир да турист келген жок. Ички туризм өнүгө элек бизге. Ал багытта биз иштей элекпиз да. Анын туризм жок болгону менен салыктар бар, эме коммуналдык төлөмдөр бар. Ал жактан аябай кыйналган кезибиз. Хостелдердин абалы аябай оор болду. Караколдо эле көптөгөн хостел, чакан бизнестер жабылып кеткенин өзүм көрдүм. Ага бизге эс алганы келгендер, эми бул көбүнчө жанагы корпоративный клиенттер же биздин өзүбүздүн клиенттерибиз көптөн бери келип жүргөн. Ошолор бизге келип атып, бизге телефон чалып сурап атышты да, силер иштеп атасыңарбы? Демекки, эмне болду деп сурасак, мындай гостиницалар иштебей калыптыр деген сөздөрдү аябай көп уктук. Эс алуучулардын жоктугунун дагы бир себеби Караколдогу тоо лыжа базасынын эскилигинде дейт ишкер. Эгер мындан 5 жыл мурун Караколду орусиялык жана казак эс алуучулары толтуруп койсо, азыр орусиялыктар жокко эсе. Алар шарты каралган, улам жаңыланып турган базаларды тандашат. Анын үстүнө алыскы Караколго келиш үчүн учактарга болгон билеттин баасы барган сайын асман чапчыйт. Жыл сайын бул кышында биз аренда лыж беребиз өзүбүздүн кардарлар үчүн. Мына 18 киши гостиница батат, 18 кишилик кемебиз бар да, лыжалар. Мурун монун эң аз жарымын биздин коноктор алып лыжага кетчү. Азыр көрүп атасыздар, баары биякта. Эч ким алган жок. Анткени эми киши жок.
Каракол эми туристтик шаар деп өзүбүздү мактай берип, анан эчтеке кылбасак эчтеке өзгөрбөйт. Бул багытта аябай чоң эмелер, ишти алып барыш керек. Буга мамлекеттин да эмеси керек, салымы керек. Ошол эле кезде бул туризмде иштеген ишканаларда бир аз биримдиктүү болуш керек да. Бир стратегия, бир ой, бир максат менен жүрсөк, кээ бир иштер ишке ашат деп ойлойм да. Бирок жөн эле мындай биз тиги журналга кирдик, дүйнөгө таанылдык деп өзүбүздү мактай берсек, бул жакта бир кадам таштай албайбыз. Ошон үчүн көп иш алдыбызда турат. 2022 жылы Каракол шериктеш өлкөлөрдүн маданий мурас шаары боло турганы 18 декабрда КМШ өлкөлөрүнүн башчыларынын кеңешмесинде айтылды. Демек Караколдун бул жаатта потенциалы чоң. Бирок Кыргызстанда чоңдугу боюнча 4-орунда турган шаардагы мейманкана бизнеси азыр оор мезгилде турат. Туристтердин эсебинен караколдуктардын 30% жан багып, чакан ишкерлигин жүргүзүп келет. Мындагы ишкерлер ар бир чет элдик үчүн жакшы шарттарды түзүү аракетинде. Шаар мэри Эрмат Жумаев бул бизнес жергиликтүү бюджеттин 10дон ашык пайызын толуктайт дейт. Негизи Каракол шаарынын бюджети 257 миллион сом, анын бир 20%-ын ушу мейманканалардан түшкөн кирешелер түзөт. Бирок 2020 жылы ушу тажы вирусунан улам биздин жергиликтүү бюджет бир 15-20% акча чогулталган жокпуз. Негизи алардан чогулган акча ушу Каракол шаарынын инфраструктурасына, анан ошол эле туристтерге шарт түзүү багытына жумшалып турчу. Бирок былтыр ошо акча чогулган жок. Андан улам азыр мейманканалардагы жанакы налогторун, андан сырткары ушул коммуналдык төлөмдөр боюнча да маселелерди көтөрүп жатышат. Майрамга карата дем алыш күндөрү тоо лыжа базасына келген эс алуучулар жок дегенде, мейманкананы жаппай келерки сезонго чейин кармап турганга көмөкчү болот деген үмүт бар. Кудус Сырдыбаева, Ысык Көл, Азаттык.